Бишкек дагы деле вирустун очогойдон калууда. Баш калаада коронавирус жуктуруп алгандарды кабыл алуу үчүн ооруканаларда жалпы 2344 керебет даярдалган. Анын ичинде кош бойлуу жана балдар үчүн өзүнчө орундуктар бар. Азыркы тапта номер 2 төрөтүүү коронавирус жана пневмонияга чалдыккан кош бойлуу келиндерди гана кабыл алууда. Бүгүнкү күндө даярдалган 60 орундун 16сы гана бош. Ал эми илдетке чалдыгып калган балдар эне жана баланы коргоо улуттук борборунда дарыланууда. Оорулар көбөйгөн соң биз улам азыр ооруканаларды ачып келатабыз. Мына 6-күндөн баштап биздин Кыргыз мамлекеттик медициналык академиянын 6-общежитиянын базасына 10 койкалуу стационар ачтык. Андан сырткары Жал микрорайонунда Соровский училище бар, билесиңер. Ошол жерге биз 200 койкалуу оорукана ачтык, багы временный инфекционный стационар деп коебуз, ошондойлорду ачтык. 13-июлга карата Бишкекте коронавирус менен дарылаган 15 ооруканада 235 орун бар. Тизме 2 саат сайын жаңыланууда. Бош орундар боюнча маалыматты Медкейджи сайтынан алса болот. Бишкекте коронавирус менен дарылаган ооруканалардагы бош орундар: Дайыр Асанов атындагы Кыргыз улуттук аскер лицейи 89, курортология жана калыбына келтирүү имизилдөө институтунда 56, улуттук госпиталдын нейрокорпусунда 15, эне жана баланы коргоо улуттук борборунда 13, номер 2 клиникалык төрөтүүндө 12, улуттук наркология борборунда 11, улуттук госпиталдын Улуу Атамекендик согуштун майыптары үчүн бөлүмүндө 10, улуттук онкология жана гематология борборунда 6, улуттук госпиталдын урология корпусунда 6, улуттук кардиология жана терапия борборунда 5, аскердик госпиталда 4, номер 1 шаардык клиникалык ооруканасында 3, улуттук госпиталдын мобилдик госпиталында 2, республикалык клиникалык инфекциялык ооруканасында 2, ал эми улуттук хирургия борборунда 1 орун бош. Ал эми республикадагы 162 оорукананын 81-инде коронавируска чалдыккан бейтаптар үчүн 6330 орун даярдалган. Учурда анын 1700 бош, дагы 2000 орун камдалып турат. Медициналык жабдыктар боюнча дагы быйылкы жылга бир топ жакшы жабдылганбыз. Стационарларыбызда 8000ден ашуун кислород кычкылтек концентраторлары, 800ден ашуун интенсивдүү аппараттарыбыз, же болбосо жандандыруучу аппараттарыбыз иштеп жатышат. Статистикага көз чаптырсак, өлкөдө жалпы 142 миңден ашуун адам коронавирус жуктуруп алды. Акыркы бир күндө вирус дагы 1292 адамдан аныкталды. Анын 720сы Бишкек шаарында, 196сы Чүй облусунда, Баткенде 118 адамдан табылды. Бир түн ичинде вирус 6 бейтаптын өмүрүн алды. Перизат Куттубекова, Алмаз Нурманбетов, Ала Тоо 24.